Ош шаарынын чет жакасында короосунда төө асырап киреше тапкан карыя жашайт. Буга дейри күлүктүн түрүн таптаган 75 жаштагы Кудайберди Салиев арвана породасындагы төөлөрдү көбөйтүп киреше алууда. Учурда карыянын колунан төө сүтүн ичип даба табууга келгендер көбөйсө, төө жүнүнөн байбак кийүүгө буйрутма бергендер да аз эмес. Бул короодо 20га жакын төө асыралууда. Ар бир аткан таңды Кудайберди Салиев чыгыш жаныбарларын камкорлуктан баштап жем чөйүн берип кечкиргенин деле туйбай калат. Төөлөрдүн бири суу көп жутса, экинчиси аптапка кактанганды жактырып мүнөзү ар башка. Төөлөрдү багууда фермер жем чөйүнүн өзгөчөлүгүнө өтө көңүл бурат. Интернеттен окуп, төөлөр жечүү тикенектин үрөөнүн издеп тапкан, ар жылы тикенектин корун жыйнап, саатынан кечиктирбей жемдеп карайт. Ош шаарында кадимки үй шартында багылып жаткан төөлөрдү ээси Арабиядан алган. Ысыкты жактырган жаныбарлардын сүтү дары, жүнү да пайдалуу. Мындан улам түрдүү дартка даба издегендер көп кайрылат. Айтымында төө сүтү бронхит, боордун өнөкөт ооруларына пайдалуу. Мана юрга Биздин төө фермердик чарбабыз бар. Буга чейин уулум күлүк таптачу. Кийинчерик төөнүн сүтүнүн ден соолукка пайдасын билип, атайын төө багууну чечтик. Бабалар айтып кеткен, төө сүтү миң дартка даба деп. Төөнүн сүтү элдик медицинада колдонулат. Биз азырынча үй бүлөбүз туугандарыбыз менен сүтүн ичип, айран да даярдайбыз. Кайрылгандар аябай көп. Элге пайдабыз тийсе, шыпа тапса, бизге ошол баарынан өйдө. Арвана асыл тукум төөлөрү Орто Азияда Түркмөнстандын талааларында көп кездешет. Кыргызстандын климаттык шарты ысык жерге чыдамкай бул төөлөрдү фермер жыл сайын май айында калаа сыртындагы талаада асырайт. Анткени чөл шартындагы жаныбарларды така үйдө кармоо оор. Ысыкта кармаш керек экен. Алгач түшөлүп үйдө короодо бактым. Кийин иликтеп көрсөм талаага көнгөн экен. Анын үстүндө талаадагы кургап калган тикенектин жалбырактарын саун төөлөр сүйүп жешет экен. Башка жемдин деле кереги жок. Алар тикендерди өздөрү таап жей берет. Сууну болсо даярдап койгом. Фермердин айтымында төө багууга эң биринчи чыдамкайлык керек. Өз ээсине гана көнгөн төөлөр жат адамды жанына жолотпойт. Ысык климатты сүйгөн бул жандыктар кышкысын бирдей даражадагы жылуулукта багылат, бирок өтө кирешелүү. Анткени сүтү сейрек дары болсо, жүнүнөн байпак белдемчилерди даярдаса болот. Алдыда фермер төөлөрдү көбөйтүп, Ошто ири фермердик чарбага айлантууга аракеттенүүдө. Жаңыл Турдумаматова, Бекжан Рыспай уулу, ЛТР, Ош шаары.